Салам, достор, силер менен мен, Казбеков. А бүгүн биздин видеобуз эски телевизор болмокчу. Азыр баарыңар айтышыңар мүмкүн: азыркы заманга байланыштуу бизге эмне кереги бар эски телевизорлор деп. Арабызда кызыккандар бар: ким чыгарган, качан чыгарган, кайсы убакта чыккан деп. Ошон үчүн жакыныраак келип отуруңуздар, а биз баштадык. Алдыңыздарда кишини тааныштырып кетсем, Джон Логи Берл 1888-жылы 14-августта Великобритания деген шаарда туулган. Каза болгон жылы 1946-жылы 14-июнда Великобританияга коюлган. Логи Берд биринчи механикалык телевизорду чыгарган. 1995-жылы 25-мартта Selfridges деген телевизор чыгарган. Мындай телевизор азыркыга чейин жок болушу мүмкүн, бирок архивде сакталып турат деп айтышат. Билбегендерге таң калыштуу болду, билгендерге билим болду дегендей, эми кантсе дагы, кичине болсо дагы билип алдык. Бул видео лайк басууга татыктуу деп ишенем. Эми сиздер лайк жана поддержка, просмотр, башкаларга бөлүшүп коюңуздар. Ушу менен биз видеобузду жыйынтыктайбыз. Эмки видеобузга чейин аман болуңуздар.